Тоголок молдо Каркыра менен түлкү. Жазгы көктөм мезгилде бир каркыра, бир түлкү коңшу болду достошуп. Ачык сырын жашырбай, анык сөздөн козгошуп. Бекиткен сөздүн түйүнү бар, каркыра да уя бар. Убада кылган башында, убада сөзүн бекиткен, калыстар туруп кашында. Каркыра кетти бечара, түлкү жүрөт жойлонуп, шумдуктун баарын ойлонуп. Убададан тайгылды түлкү жойбур иш бузуп. Каркырага түлкү акең кылмак болду бир кызык. Тура калып түлкү акең: «Эчтеке болбос», – деп койду. Каркыра кетип калган соң бир баласын жеп койду. Карды тоюп алган соң карсылдап күлүп ойноду. Жалган жерден кеп куруп жана шумдук ойлоду. Каркыра келээр мезгилде түлкү акең ыйлап олтурду. Көөнү менен көп ыйлап, көзүн жашка толтурду. «Бирибиз тышка чыкканда, бирибиз үйдө турбай», – деп, этият болуп сактанып, эптеп оокат кылбай деп. Сен кеткенде мен кетип, экөөбүз үйдөн тең кетип, санап көрдүм, биле албайм, тогузунан кими жок. Кандай бетсиз алды экен узун мойнун бири жок. Түлкү турду муңайтып, кара күчкө кууланып, кара жанын муңайтып. Кири жок ичте каркыра ишене калды кебине. Түндө жортуп жойлогон түлкүнүн кирди эбине. Түлкү сөздө турбады: залимдин бири бу дагы, кайда болсо залимден залал көрөт ынагы.